Бүгүн 6-июнь болду, туугандар. Базар Коргон. Мал базары. Шөптү билеличи, шөп канча болду экен? 270 экен, туугандар, беде. 270 сом. Жазып койду. А саат эртең мененки 6. Пока өздөрү жок экен. Жазып үйлүп коюптур. 270 сомдон. Наркы. Базар Коргондо саат 6дан 20 мүнөт өттүр. Жалгыз бир соода бар, ошону дагы мен тарттым. Мынау ака, мынау баласы. Мынау эркек торпогу менен ушул уй экен. 93 болду ушу менен. Мына торпогу эркек. Ушул төрттү тууган энеси. 93 миңге сатылып кетти. 93 миң болуп кетти. Кана дагы басайлычы, соода жок. Нары арлап, бери арлап, эки арлап чыгып, эми бир сооданы кармадым эле. Ал дагы бүтүп калды. Турабыз го баарыбыз бири-бирибизге карап эле. Канчаны тууган бул? 4-сүн. 150 миң кеми бар экен. Азыр кысырбы? Бозбу? 150 миң кеми бар экен. Сурадыбы? Канча берди? 85. 85 миң сомго берилбей калды. Кечкирээк бооз. 150 миң сом кеми бар. Жанар уй болсо дарыл уй болот да бул. Уй болсо саам уй болсо дегеним, өзү уй болуп турат го. Дагы кайры соода бар экен. Ушу экөө кармашып турат го, ушу экөө. Эмне кылып атышат экен? Канча болуп кетти, ака? Канчага бербей атабыз? 60, 62 берип атат буякта. 55 миң сурап атат. 55 миң сурап атат экен азыр. Эркек торпогу менен 70 кеми бар, бул айтылышпас экен азыр. Ооба. 55 миң сом берип атат экен азыр. Биринчи торпогу экен азыр. 70 миң сом кеми бар өзү. Мыякта дагы бирдеке болуп атат го мыякта. Кандай болуп атат? Ака, кайсыга канча бердиңиз, ака? Каршылатып айтыңыз, кайсыга канча бердиңиз? Өзүнө берейин. А, өзүнөбү? Нак элеби? Нак эле. Мал салына эмес. Аха, өзүнө соода бердим, акча бердим дейт. Миллион берсем көнбөйт дейт. Ушул жерде алмашып атат го жип, туугандар. Жипти алмашып атат. Канча болду дейт, ака? 54 миң болду мына, туугандар. 54 миң болуп кетти. Боз бекен, жөнүндө этпи? Эт экен жөнүндө. Мына 50 миң тоголок болду да мына. Биринчи торпогу. Ургач. Ооба, мына жыл туруң ооба. Биринчи аласы 50 миң тоголок. Баракада. Кела кызыл жакта кела. Көп бериң экен. Канча бердиңиз? 73 миң сом. Наркыга. 73 миң сом. Носу. Наркысы. Мына сөөктүүсү экен. 73 миң нас экен, жака мука келип калды. 73 миңге соода бүтүп калды да уже. Азыраак деп турат. Болду дейт, жетип келдик дейт. Соода жок эми, баарын тартып беребиз, байланып тургандарынан бери. 85 000 кеми бар экен. Ургаачы беле, ака, анан? Эркек. Эркек. Дагы бар мына биринчи. Эркек бул. 85 000 кеми бар. Булчу? Булам 85 000. Бул дагы 85 000. Биринчи туңгуч, экөө тең. Биринчи туңгуч, экөө тең мына. Экөө тең биринчи туңгуч да мына. Бул ургач. 85 000 кеми бар. Кайсыңыз, ака? Сизге сүттүүсү же сүт азыры? Наркы сүтүгү, ака, оны жаңы тууду, эркектер. Канча? 90 000 сизге, ака, ками бар. Мен арзан Ками эле бар. айтам, ака, 10 литрден. Канчаны тууган? Экинчи, ака. 90 000 кеми бар эми. Торпок эркекпи бул, анге? Теппейди, экөө тең окшойт. Качан болгон? Наркын ала эмессиз. Торпок ургачы муну? Эркек. 90 000ден кеми бар бул да дейм. А соода болсунчу азыр. Соода болсун, кеми канча болот, канча жок. Наркысы сүттүү, сүтү дадыл дейт, наркын, каймоктуу дейт. 57ге болобу? 57 000 берилип атат. Аңга сатылган жок бирок. Шуну кыйма. Ургач. Барды. Ургач, э? Кел, жакында. 4-5 литр сүтү бар. Бар. Эге бар. Бар. Канчага сатасызбы? Так саттым, аке, ойлоп коюң, аке, ыраазычылык менен, аке. Чакан нерсе экен кичине. Тик экен да, ака. Бар. Баракасын берсин. Бар. Мынаны саттым. Канча? Канча сурап атат, Кубаныч? Кубаныч ака, канча сурап атасыз? Мынча берип ал деп айткан бааңыз канча? Чакан адам айта албайт. Тура берет. Канча? Туман бу нар жагы. Туман. Эркек сорпогу? Нар жагы кечки туман экен. Соода аяктап калыптыр. Жаза болсо дагы 1000 сом, 2000 сом менен бүтөт. Мына дошуп калды. Чакан уй, биринчи туңгуч. Ургач баласы. 57 000 берип атат. 60, 60ка илешип илешпей бүтөт экен да, 1-2 миң сом менен. Нери да пост этип атабыз го, бир саат. Мурда 10 мүнөттүк видеону бир 15 мүнөт, 20 мүнөт эле тартып коет элем. Азыр бир саат жүрүп турга тартып атабыз го. Кайсы канча болуп кетти, о? 61ден түштү. Мына кайсы ошондо? Мына наркы. Ургач балдар менен. Бирөөсү эркек. Бирөөсү эркек, бирөөсү ургач. 61ден. 60 500дөн. 60 500дөн экен да. 60 000ден таза кетет экен да үйгө. 67. Кайра баш эсептеңе. Пул эле болсо эсептей берсек отуруп алып кечке. 60 500дөн. Бириси эркек, бирөөсү ургач. Бул бир, наркы эки. Жаңы ачкан уйлар экен да, биринчи. Биринчи торпоктор экен. О, ошакта Барбара болду жерлерде. Барбара келе, Барбара келе, ошо элдер ороп турат го мына. Концерт зор болду буякта, барайлычы. Болуп калса, болбосо жок. Табыксак турамыз. Канча берди о? Ыраазысың. 61. Ыраазы болсоң кылайын. Шуңга окшогон үйлөрдүн соодасы болуп атат да азыр. О, 90 000, 80 000дер турат, 100 000дер жөн эле турат. Канча сурап атты? 61 000 сом. Торпогу дарыл экен. Торпогу күчтүү экен да бунун. О, ыраазы деп тур. Соода аяктап калыптыр да. Акыркы сөздөр сүйлөнүп атат. Канча бердиңер, ака? Акыры. 56,5. 56,5. Торпок эркек. 57 бердим, аке. 57 000. 57 000ге болбой атат. Азыраак калыптыр да, бияка дагы азыраак калыптыр. 61,5га мына чечилди биякта. Ушундай болду. 500 сом кошуң деп эле каршы эле айтып атыпсың да, абам кыйнабай эле баягыдан бери. Аба, 500 сом кошуң, байлап алың деп эле. 61 500 болду. Мына бияка дагы 500дөн кошулду. Мына бияка, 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 бияка кошулуп кетет. 67 000 таза алып кетем десең дейт, 500 сом кошуп берем дейт. Чай ичип кетип кал дейт. Аңга да болбойт дейт. Чай ичкенде 500 сом азыр кыласыз дейт. Арзан болду. О, наркы беттегиби? 60 500. 60 500 болду ошо. Өтө арзан. Мынау 58 000 болду. Мынау 58 000 болду. 58 000. Наркы 60 500 болду. Бул торпогу ургач окшойт. Торпок ургач экен бул. 60 500 болду. 60 500? Ооба. Мына ушу неме дагы жакшы, туугандар, ушу приемдагычы. Азыр мына энесин жемдейт, торпогу жайлоого кетет. Энеси бир 2 айдан кийин кайра келет базарга эт болуп. Ошого кара картаң үйлөрдү алына берет. Туура келе берет. А буну 57 болду дедим мына. Бунун сүтү бар экен дагы жакшы эле. Он арзан болду. Арка арзан болду. Булар мына этке баглап экен булар? Жок, сатабыз. Кайра сатабызбы? Кайра пайда чыкса сатабыз. Пайда көрөбүз. Ошондой болот. Нелер агам бар эле ошол жерге дайым байлайт эле. Мыналарды ошо ойлогон болсо керек. Ары картаң-картаңдарын арзан алып байлай берет эле. Жемдейм деп. Берей, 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 бер таша, бер болду го бак. Канча жерде ага? Канча болуп кетти ошондо? А наркы болуп? Мен мына ойлоп. Союшуп кетти. 70 000 берди да ошоңо. О, башы жабык турат, картаңыраак экен, а? Барбы? Сойгонго. 70ке келип токтоду. 70 000ге. Алың киши эти бар экен да. Кошулар, кошулар. Ажы кужук, ажы кужук. Короче, акыркы конечный адреске келип тур да. 70 000ге болсо алам дейт, болсо жок дейт. Анан арагына мага дагы кыйын болуп калат дейт. Ушундай базар, туугандар. Ушу базарды сагынгандар.